Мен бала кезде жүргөн политиктер азыр деле жүрөт. Мына кички кезде көргөн мен жүргөн политиктер азыр деле жүрүшөт. Бирок эч кандай бир мындай өзгөрүү көргөн жокмун да, чынын айтканда. Өзгөрүү жок. Таанышып алыңыз. Сиз көрүп турган спортчу мырза Жумгалдын кулуну Талант Жекшенов. 1999 жылдан бери спорт чөйрөсүндө жүргөн Талант мырза дүйнөлүк чемпионаттарда бир канча жолу Кыргызстандын намысын коргоп келген. 91 жылдан баштап 2008ге чейин ушу профессиональный спортто жүрдүм, активный спортто. Бүгүнкү күнү спорт күрөш тармагында маселелер өтө көп да. Только күрөштө бүт эле Кыргыз Республикасындагы олимпийский вид спорттордо өтө көп маселе. Ошону эми анын баарын биз толук чечип берет деп күтпөй, өзүбүз дагы ошоко кирип, ошол жерге жардам кылалы деген оюбуз бар да. Талант Жекшенов бүгүнкү күндө Кыргыз күрөш федерациясында мүчө. Спорттун көйгөйлөрүн жеринен эч ким билбейт. Спортчуларыбызды мелдештерден утуп келген учурда гана эстеп калабыз. Башка убакта аларга көңүл бурган эч ким жок. Мелдештерге даярдоо маалында спортчуларга жакшылап кам көрүшүбүз зарыл. Алардын кийген формасы, ичкен витаминдери, машыгуу залдары, айлык акысы көп учурда көңүл сыртында калып жатканы мени өкүндүрөт, дейт. Ар тармактуу ишти алып барганга кудуретибиз жетет, Кудай буйруса. Өзүбүз юристпиз. Юридикалык закон чыгарган жагынан, андан тышкары эми айыл чарба, айылда өскөнбүз, биз жакшы билебиз. Айыл чарбаны өнүктүргөнгө не только спорт жактан, биздин ар тараптуу шыгыбыз бар, ар тарапчылыкты колдонууга биздин энергиябыз дагы жетет, акылыбыз дагы жетет, ошол ишти алып барганга умтулам деп ойлойм да, чын жүрөктөн. Каарманыбыз өз сөзүндө профессионалдуу спорт бул акылды, ой жүгүртүүнү, сергектикти талап кылат. Өмүрүн спортко арнаган адамдар тартиптүү, акылдуу, ыймандуу болушат. Мен дагы өз өлкөмдүн бычакка сап кыз жигиттер менен бирге спорт тармагын эле эмес, жалпы Кыргызстанды көтөрүү үчүн жогорку кеңешке аттандым. Анткени жаңы жүздөр бул өлкөнүн көйгөйүнө болгон сергек көз караш менен келет деп билем, дейт.